Абактагы саясатчылардын каралар менен мамилеси кандай болуп жатат? Атамбаевдин амири менен камакка алынган 30 саясатчы азыр ар кандай абалда абакта отурат. Кээ бирлери тергөө абагында болсо, кээ бирлери түрмөлөргө которулду. Бирок баары азыр каралардын мыйзамына баш ийип беришти деп билдирди биздин бул тармактагы маалымат булагыбыз. Өмүрбек Текебаев номер 47 колонияга которулду. Бул колония мурун кызылдардын колониясы деп аталчуда. Ага мурун милицияда, сот жана прокуратура сыяктуу күч органдарында иштеп жүрүп, кылмыш жасап соттолгондор отурчу. Азыр бул жерде больничкада бар. Жазаларды аткаруу кызматы башка убактарда жатып, ооруп калгандарды жана башка белгисиз себептер менен кызыл эместерди да больничкага которо берет. Бирок аларды албетте кызылдарга кошушпайт, өзүнчө башка кармоого аракет кылышат. Текебаев азыр номер 47 колонияда отуруп, каралардын жазылбаган мыйзамдарына баш ийип жатканы менен өзүн кара деп тааныган жок. Ал эми жаңы жердеги түзөтүү колониясына которулган экс-министр Дүйшөн Чотонов эмнегедир тез эле каралар менен тил табышып кетти. Ал өзү мындан ары каралар менен тилектеш экендигин билдирип, каралардын мыйзамдарын тааныды. Каралардын авторитеттери менен камыр жумур аралашып, абакта эч кандай кордук көргөн жок, өзүн жакшы сезет, мүңкүрөбөдү. Бирок каралар аны кара катары тааныйбы же мужик катары калабы али белгисиз. Аны авторитеттүү кеңеш гана чечет. Молдовановкадагы түзөтүү колониясына которулган Садыр Жапаров да Текебаев сыяктуу бир аз көнө албай жүрөт. Текебаевдин кылмыш дүйнөсүнүн королу, мыйзамдагы уру Камчы Көлбаев менен да мамилеси мурун жакшы эмес болгон. Эсиңерде болсо, Чолпон Атадагы ипподромго Атамбаевдик бийлик учурунда Камчы Көлбаевдин атасынын ысымы ыйгарылган. Буга нааразы болгон Өмүрбек Текебаев парламентте кыйкырып жатып, ал ысымды артка алдырып салган. Кийин биринчи көчмөндөр оюну Кырчын жайлоосуна депутаттар менен барган Өмүрбек Текебаев ал жердеги эң сыйлуу боз үйгө Камчы Көлбаев киргизилип, сый көрсөтүлгөнүн жарыя кылган. Ошондуктан Текебаев каралар менен аралаша албай жатат. Башка колониялар сыяктуу эле номер 47 колонияда да колунда бар. Каралар кезектешип, ай сайын бирөөсү жылкы союп, контингентке эт менен сорпо таратат. Жакында андай кезек Текебаевка да келет. Баса Нариман Түлеев номер 47 колонияда отурганда бир топ ремонт иштерин өткөрүп, өзүнө жана Камчы Көлбаевка бирден камераны евро ремонт жасаткан. Ал камерага Көлбаев менен Түлеев бошонуп кеткенден кийин бир топ саясатчылар жатып чыгышты. Бирок эмнегедир Текебаевди ал камерага киргизбей жатышат. Түрмөнүн администрациясы караларга жылкы союу, телефон, телевизор, муздаткыч сыяктуу ондогон жеңилдиктерди үлгүлүү жүрүштуруштары үчүн албетте акчага берет. Ошондуктан жакында каралар абактагы саясатчыларга жөн олтургула, бул жерде саясатыңарды токтоткула. Биз жеңилдиктерден айрылып калабыз таризинде прогон жасагандыктан азыр баары шүк олтуруп калышты деди биздин жеке маалымат булактары. Булак Кыргыз Түдөй.